Туугандар, ассаламу алейкум! Урматтуу Дон Кабар YouTube каналыбыздын катталуучулары, алыс жакындан көрүп жаткан мекендештер, саламатсыздарбы? Бүгүн 3 июль 2025 жыл. Эртең мененки курстарды көрүп алыңыздар. Фучик шлагбаум жактан, достор, туугандар. Каналды колдоп, аягдай эле тырс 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 лайктардан басып көрүп туруңуздар. Кандай болуп жатат курс валюттар? Чогуу көрмөкчүбүз. Анда кеттик. Баса каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» деген кнопкасы бар. Ошону басып катталып кетсеңиздер, биз киргизип аткан видеолордон биринчилерден көрүп турасыздар, туугандар. Анда эмесе кеттик. Аба ырайы саат 8:30, ысык, бирок аябай. Достор, Салман акча алмаштыруу жайын көрүңүздөр, туугандар. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,1 экен. Мына 1,10, туугандар. 1000 рубль ушул жерге тапшырсаңыз, 1100 сом акча болот экен. Сатып алсаңыз, 1112 сом болот экен. Казак теңгеси 0,166, лира 2 сом 20 тыйын, сум 0,006 экен. Достор, караңыздар. Датка KG акча алмаштыруу жайы менен Улан Берекени чогуу көрмөкчүбүз. Бул жерде Улан Берекеде бир аз рубль жогорураак экен, 1,108 болуп турат, достор. Караңыздар. А бул жакта 1,10. Мына доллар 87 сом 45 тыйын. Көрүңүздөр. Башат KG доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,10, тенге 0,166, лира 2 сом, дирхам 22 сом 20 тыйын. Асе Мико доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом бул жерде. Рубль 1,101, тенге 0,166. Мына ушундай. Лира 2 сом 10 тыйын, юань 10 сом, фунт бул жерде 15 деп койгон, негизи 115 экен, достор, бири көрүнбөй калыптыр. Сатуу 120дан фунт. Люкс акча алмаштыруу жайы менен жыйынтыктайбыз. Доллар 87 сом 45 тыйын, евро 102 сом, рубль 1,10, тенге 0,167, лира 2 сом. Мына караңыздар. Ушу менен видеону аяктайбыз. Сак саламатта туруңуздар. Тапканыңыздарга береке берсин. Сиздер менен канал автору Данияр болду. Ой, пикир, комментарий ачык. Жазыңыздар. Өзгөрүүлөр болуп турса, сөзсүз түрдө көргөзүп бергенге аракет кылабыз, туугандар. Фучик шлагбаум, Бишкектен көрдүңүздөр.